Саламатсыздарбы? Биз бүгүнкү сабакта тилди үйрөнүүдөгү көнүгүүлөр деген суроону биз улантабыз. Эскерте кетейин, биз кыргыз тилин үйрөнүүнүн маселелерин биз мугалимдин көз карашынан эмес, тилди үйрөнүүчүнүн көз карашынан карап жатабыз. Биздин койгон максатыбыз, менин негизи көздөгөнүм, каалаганым негизи кыргыз тилин үйрөнүп жаткан адамдар буга аң сезимдүүлүк менен мамиле кылса, жана кайсы иштин түрлөрүн аткарып аткандыгын түшүнсө, жана кайсыл иштин түрү ага кандай жардам берет, кайсы кептик көндүмүн өрчүтөт, ошону дагы окуп жаткан адам түшүнүшү керек, ошону да окуп жатканда билип жасаш керек. Себеби баягы жалпы эле мындай объективдүү мындай принцип бар да, негизи туура биз бир нерсени жасап жатканда, башында жасайын деп жатканда биз өзү аныктап алабыз да, эмне үчүн жасайбыз, туура? Биз тамак ичели, эмне үчүн тамак ичебиз? Туурабы? Эмнеге муну жеп жатам? Эмне үчүн муну мындайча жеп жатам? Туурабы? Биз ойлонобуз, туура? Же бир нерсени жасап атабыз, үй куруп атабыз. Биз биринчи аныктабыз, үй курушубуз керекпи, керек жокпу? Үйдү кантип курам? Туурабы? Кандай курсам эмне болот? Акыркы мен каалаган көрүнүшкө кандайча келтиришим керек? Туурабы? Башкача айтканда, баардык жасаган иш аракетибизди биз ойлойбуз. Эмне кылабыз, кантип кылабыз, эмне үчүн кылабыз жана эмнеге жетишебиз, туурабы? Кепти үйрөнүүдө дагы сиз дагы тилди үйрөнүүчү катары сиз дагы ошону билишиңиз керек. Мен кайсы көнүгүүнү аткарып жатам? Анан бул көнүгүү мага эмне берет, эмне пайдасы бар? Анан ушул көнүгүүлөрдү аткарганда мен эмнеге жетишем? Депчи, тагыраак айтканда, тиги же бул көнүгүү кептик аракеттин кайсы түрүн өрчүтүп атат? Же болбосо кыргыз тилин үйрөнгөнгө, кыргыз тилин өздөштүрүп эркин сүйлөп кеткениме ушул көнүгүү мага эмне берет болду экен? Ошону түшүнүшүбүз керек. Биз биринчи көнүгүүлөрдүн түрүн айттык. Бул тилдик көнүгүүлөр болчу. Биз айттык, тилдик көнүгүүнү жакшы аткарган адам сөзсүз эле кыргыз тилинде эркин сүйлөп кетет деп эмес. Себеби тилдик көнүгүүлөрдүн максаты тилдин кайсы бир жагын, бир кандай бир грамматикалык форманы, же болбосо этиштин чактык түрүн, же болбосо жөндөмөнүн маанисин түшүндүрүш керек, өздөштүрүш керек. Андан кийинки кеп курууга керек боло турган ошо бир маалыматты бериш керек. Же болбосо бир жаңы сөздүн маанисин, лексикалык маанисин түшүндүрүп, жана колдонуу чөйрөсүн да түшүндүрүш керек. Себеби кээ бир сөздөр, баардык эле сөздөр өзүнүн маанисине, түзүү маанисине карап эле баардык жерде колдоно бербейт. Аны биз кийинки сабактарда конкреттүү мисалдарды айтабыз. Азыр болсо шарттуу кептик көнүгүүлөр деген эмне? Ошол жөнүндө сүйлөшөлүк. Биринчи, тилдик көнүгүүнү силер аткардыңыздар. Айтайын дегеним, баардык эле кептик көнүгүүлөр бири бирине өзү байланыштуу болот, карам катнашта болот. Бул шарттуу кептик көнүгүүлөрдү аткаруу кандайча жүрөт? Бул жөнөкөй тилдик формаларды кеп курууда колдонуу аракети да. Мисалы, бир грамматикалык форманы өздөштүрдүң, ошону сүйлөмдө колдонуп көрчү. Бир сөздү, жаңы сөздү үйрөндүң, ошону бир жооп берип жатканда колдонуп көрчү. Ушул шарттуу кептик көнүгүүлөр болот да. Шартын ким түзөт? Албетте мугалим түзөт шартын. Мугалим ойлоп табат. Мисалы, ушул форманы бердим, ушуну сиз колдонуп атат экенсиз, ошону текшериш керек. Колдонууга үйрөтүш керек. Сиз ошону мындай айтып көрүшүңүз керек. Мугалимди ээрчип кайталап көрүшүңүз керек да. Демек, бул сабактын деңгээлинде тилдик көнүгүүнүн чегинде өтүшү да мүмкүн болчу. Мисалы, мугалим тиги же бул суроого жооп бер, мисалы, оң жооп бер. Тиги же бул суроого терс жооп бер. Же болбосо мен айтам, сен ушуну ыраста, кантип ырастайсың деген сөз болушу мүмкүн да. Суроо түз деп тапшырма берет да. Башкача айтканда, шарттуу кептик көнүгүүлөргө келгенде, кептин шарты алдын ала түзүлүп, сизге берилиши керек. Мугалим айтыш керек сизден эмнени укканды каалап жатканын. Сиз эмнени кайталашыңыз керектигин мугалим сизге так аташы керек. Мисалдан карап көрөлүк. Мисалы, шарттуу кептик көнүгүүлөр. Өтүлүп жаткан темага жараша мугалимдин багыттоосу менен сиз аткарасыз. Мисалы, ырастоочу кептик көнүгүү болушу мүмкүн. Мисалы, суроо берип жатат. Эртең сабак барбы? Ооба, бар. Сизге алдын ала берилген тапшырма, суроого сиз ырастагыдай жооп беришиңиз керек же терс жооп беришиңиз керек. Ошондо сиз ооба жана жок деген сөздү кантип колдонсо болот? Ошону
келишиңиз керек. Экинчи, суроолуу мүчө колдонуп жатат. Эртең сабак барбы? Ушул күнүн аткаруунун башында менин тажрыйбамдан билем, көпчүлүгү ооба барбы дейт, же болбосо башыныкке барбы деп жооп беришет да. Ошондуктан сиз ээрчип кайталап менен ошол эле учурда мугалимдин алдына айткан суроолуу мүчө жоопту албетте колдонулбайт объективдүү туура. Ошону билип, сиз ошону мындай укканыңызды бышыктап, ошону кайталашыңыз керек. Эртең сабак барбы? Ооба бар. Же болбосо жокко чыгаруучу дагы көнүгүүлөр. Мисалы, сабак эртеңби? Жок. Бүгүн. Жок. Эртең эмес, бүгүн. Бул жерде жок деген сөздү, анан эмес деген сөздү колдоно билиш керек. Себеби деген, эгерде сиздин мындай турмуштагы колдонулган, көп колдонгон тилиңиз орус тили болсо, анда сиз билесиз орус тилинде эки жолу терс мындай жокко чыгаруу да нет, не экөө катар турат. Ал эми кыргыз тилинде, негизи түрк тилинде эмес деген сөз ал сүйлөмдүн аягында келет. Ал сөздөн кийин турат ал. Мааниге ээ, лексикалык мааниге сөздөн кийинки турчу сөз болуп эсептелинет да. Бул дагы маанилүү. Ошон үчүн сабак эртеңби? Жок, эртең эмес, бүгүн деп жооп беришиңиз керек. Бул даяр сөздүн түзүмү, сүйлөмдүн түзүмү. Муну сизге мугалим багыттады, жокко чыгар же раста деп туурабы. Ошол боюнча сиз жооп бересиз. Шарттуу кептик көнүгүүлөргө дагы өзгөртүүчү көнүгүүлөр да келет. Мисалы, сабакка бардыңбы? Ооба, мен сабакта болдум. Бул жерде максат эмне? Мисалы, мен мугалим катары сизге тапшырма берем. Менин суроомо мындай оң жооп бергиниң, бирок грамматикалык формасын өзгөртүп жооп берсең болот. Мисалы, сабакка бардыңбы? Бул жерде бар деген этиш өзүнө барыш жөндөмүн талап кылат. Ошон үчүн сабакка бардыңбы? Туурабы? Ал эми сиз жообуңуз туура болуш керек, оң жооп беришиңиз керек, бирок кичине грамматикалык өзгөртүү болуш керек. Ооба, мен бүгүн сабакта болдум. Себеби бол деген сөз жатыш жөндөмөлүк форманы талап кылат. Ошон үчүн сабакка бардыңбы? Жообубуз сабакта болдум. Ооба. Демек туура жооп бердик, бирок биз кичине грамматикалык формасын өзгөрттүк. Биз бул жерде бышыктап жатабыз, кайталап жатабыз. Анан репродуктивдүү деп аталат. Дагы бир шарттуу кептик көнүгүүнүн түрү. Бул көнүгүүдө көбүнчөсү атайын суроолорду колдонобуз. Атайын суроо деген жанакы конкреттүү суроо. Мисалы, качан, ким, эмне, канча, кайда деген суроолор. Мисалы, сабак качан болот? Сиз жооп беришиңиз керек. Сабак эртең болот. Же болбосо, сен кайда бардың? Сабакка бардым. Бул жерде кайсыл максаттарга сиз жетишесиз? Биринчиден, сиз суроолуу сөздөрдү таанып, суроолорго жооп бере аласыз. Себеби кызыктуусу, бизде аябай көп басымдуу суроолор кыргыз тилинде к анан а деп башталат да, качан, кайда, канча, канчанчы депчи, кандай деп. Ошондо көп учурда баштоочу деңгээлден бир аз өтүп калган адамдар чаташат ушу суроолорго келгендечи. Ошондуктан ушуларга суроолорду тактап бышыктай аласыз. Анан шарттуу кептик көнүгүүлөрдүн жакшы жагы, сиз бул суроолуу сөздөрдү жөн гана жаттап отурбастан, качан деген бул, кайсы деген бул эмес, сүйлөмдүн ичинде көрүп атасыз да. Сабак качан болот? Демек болот качан? Болот деген сөздөн качан деген сураса болот, кайда болот деп сураса болот туурабы? Сабак ким болот деп сурабайсың. Демек сиз ушул жерде качан деген суроону сүйлөмдүн чегинде башка сөз менен байланыштырып көргөн үчүн сиз бул суроолуу сөздүн маанисин жакшыраак жаттап каласыз да. Экинчи суроо, кайда бардың? Бул суроо сизден талап кылат, эмнени талап кылат? Туура жөндөмөлүк форманы колдонгонду. Сабакка бардым. Сабак бардым эмес, сабактан бардым эмес, туурабы? Сиз биринчиден суроолуу сөздүн ордуна өзүңүз жооп берип атасыз, өзүңүз суроону таап жооп берип атасыз. Репродуктивдүүлүк деген ушул суроолуу сөздү алып коюп. Экинчиден сиз анын формасын туура берип жатасыз. Үчүнчүдөн сиз ошо суроолуу сүйлөмдөр кандай түзүлөт экенин көрүп жатасыздар. Ошондо бышыктай аласыз. Албетте бул көнүгүүлөрдү түрлөтүп алсаңыз болот. Эгерде
өз алдынча дагы тажрыйба жасап көргүңүз келсе, сиз суроого жооп бербестен сиз суроо берип көрүңүз, анан кайра өзүңүз суроо таап көрүңүз. Бул өзүңүз дагы башка адамдын жардамы эмес, шарттуу кептик көнүгүүнү өзүңүз аткарсаңыз дагы болот дегенди билдирет. Кептик аракеттерди өөрчүтүүдөгү 3-чү көнүгүү бул кептик көнүгүү деп аталат. Анын биринчи 2 көнүгүүлөрдөн айырмасы эмне? Негизи түздөн түз жандуу бир кептик баарлашы, чыныгы кептик баарлашы үчүн көнүгүүлөр да булар. Кыргыз тилин жөнүндө айтсак, анан шаардын ичин алып айтсак, Бишкектин ичин айтсак, албетте ыңгайсыз жашырып болбойт, биз көбүнчө орус тилинде сүйлөшүп келебиз. Анан экинчиси дагы нерсе, негизи сабактын ичинде, сабактын чегинде ушул кептик баарлаш үчүн көнүгүүлөрдү аткаруу ыңгайлуу, себеби айрыкча баштапкы мезгилде көз салып силерге багыт берип турган, оңдоп сиздин сурооңузга жооп бере турган мугалим бар, туурабы? Бирок бул сөзсүз түрдө эле керек эмес, бирок ыңгайлуу жагы. Мисалы, мугалим мындай учурда ушул кептик көнүгүүлөрдү аткарууда кептин бир шартын алдын ала белгилеп берет. Мисалы, мынтип айтсам болот сизгечи, мисалы, азыр деле өзүңүз аткарып көрсөңүз болот. Мисалы, сиз бир дүкөндү таба албай жатасыз дейли. Бир жака чыктыңыз, бир белгилүү бир дүкөндүн атын билесиз, дареги деле колуңузда бар кайда экендигин, бирок ошол жерге келдиңиз, маршруткадан түштүңүз, анан бирок таппай атасыз, кайсы тарапка басат болдум экен деп, ошондо сиз көчөдөн бирөөнө кайрылдыңыз дейли. Элестеттиңизби? Мисалы, көчөдө турасыз, орто жолдо. Анан бирөө келатат дейли. Сиз ошондон биринчи сурооңуз эмне болот? Эмне деп кайрыласыз? Туурабы? Мугалим мындай жакшы уюштуруп берет. Эгер жаныңызда дагы бирөө тилди үйрөнүп аткан болсо, сиз дүкөндү таппай аткан адам сизсиз, ал эми сиздин алдыңызда жолугуп калган жолоочу, сиздин сурооңуз багыт ала турган адам, мисалы, жаныңызда отурган дагы бир курсташыңыз, классташыңыз болушу мүмкүн, Ошол экөөңөр силер суроо жооп беретинде мындай сүйлөшөсүңөр. Бул чындап эле силер көчөдө турбасаңар дагы, силерге мугалим шарт түзүп берди да, мисалы, мындай элестеткиле, силер көчөдө турасыңар, дүкөндү таппай атасыңар, эмне деп сурайсыңар, туурабы? Бул өтө эле чыныгы, анык мындай турмуштук жагдайга аябай жакындашылган көнүгүү да бул. Себеби мугалим силерге айтпай эле мынтип сура, тигинтип сура деп эле, жөн гана жагдайды берип койду сизге, көйгөйлүү бир жагдайды. Ошону сиз өзүңүз каалаганыңыздай түшөсүз. Мындай көнүгүүнүн дагы жакшы жери кепте кыргыз тилинде экстралингвистикалык деп коет, тилден сырткагы дагы мындай кеп курунун баарлашуунун дагы бир эрежелери бар, туурабы? Мисалы, бейтааныш кишиге дароо эле эй, сен деп сүйлөшпөйсүң, туурабы? Бул жерде мисалы сен менен сиздин да айырмасын билишиңиз керек. Сиздин лексикалык коруңузда сиз деген да сөз болушу керек алдын ала. Бейтааныш кишиге сен деп айта албайсың. Дагы суроо бергенде кантип суроо берсе болот, мисалы, сизден сурасам болобу? Же сиз билесизби? Ошондой эле интонациялык үнүңүздү кандай кармайсыз, туурабы? Себеби деген бардык эле шартта биз адамга сүйлөгөндө биздин максатыбыз эмне? Бизди уксун дейбиз, биз сурообузга жооп алсак дейбиз, туурабы? Ошондой бир сылык мамиледе, ошону кепке тартуу иретинде, бирок ошол учурда кыска. Себеби өтүп бараткан адам сизди кечке угуп туруп ала албайт. Ошон үчүн кыска сурооңузду бересиз. Бул жагынан мугалим түзүп берген ушундай кептик жагдай аябай жакын, чыныгы турмушка жакын келет. Сиз өзүңүздүн ушуга чейин үйрөнгөндөрүңүздү эркин кааласаңыз колдоно алсаңыз болот, коркпой колдонсоңуз болот. Себеби мындай учурда мугалимдин максаты сизге эскертүү бермес, сизге мындай туура багыт берип, бир кемчилигиңиз болсо ошону үйрөтүп, айтып берип, ошого бышыктаганыңызга жардам бериш керек. Анан кептик көнүгүүлөрдү дагы кайсы учурда кыласыз? Бул жерде эч кандай мугалимдин жардамы жок эле, курсташыңыздын жардамы жок эле. Каалаган учурда көчөгө чыгып, мисалы, эгер ал турсун ошо бир бараткан дүкөнүңүздү билсеңиз дагы, жөн эле кыргыз тилди канча билет экен деп, мисалы, келе жаткан кыргыз адамдан сурап көрүңүз, кайда деп, туурабы? Же болбосо чын эле турмушта башка шартта дагы болушу мүмкүн. Көп учурда туурабы, биз бардык нерсени билбейбиз, түрдүү шарттарга дуушар болобуз. Ошондо сабактан үйрөнгөндөрүңүздү практикага катары колдонуп көрсөңүз болот. Анан анда сиздин кебиңизди баалоочу өзүңүз болосуз. Берген сурооңузду тигил адам түшүндүбү, түшүнбөй калдыбы?
туура жабап алдыңызбы, алган жоксузбу, эмне кемчилик кылдыңыз, эмнени унутуп калыптырсыз же эмнени аябай жакшы билипсиз, азаматсыз. Бул жерде дагы сиз өзүңүзгө баа берип, өзүңүзгө сын көз менен карай аласыз тилди билүү жагынан. Кептик аракеттердин кайсы түрүн жакшы билет экенсиз. Өзүңүз баалап, өзүңүз практикалап, өзүңүзгө өзүңүз мындай тажрыйба жүргүзүп, өзүңүз да өзүңүздүн көндүмдөрүңүздү өрчүтө аласыз десем болот да. Мисалы, кептик көнүгүүлөрдү. Мисалы, караколго келдик дейли. Сиздин биринчи бере турган сурооңуз эмне болот? Мисалы, шаарды билбейсиз, бирок бир жумуш менен келип калдыңыз, Кимге кайрыласыз? Биринчи сурооңуз эмне болот? Биринчи сөзүңүз эмне болот? Туура? Мен мисалы бир жерге тааныш эмес жерге келгенде сураганда, мен кайсы сөздү айтам деп эмес, биринчи кимден сурасам экен деп да ойлойм. Мисалы, ошол адамдын сыртынан карап ушу билет болду экен депчи, стереотип бар да. Туура? Ошол дагы мен атөгүл бир 5-6 киши өтсө да, ошонун кайсынысынан сурасам экен деп да ойлойсуң, туура? Ушу билет болду экен деп. Ошондуктан келгенде кайсы суроону бересиз мисалы. Ошону сиз өз алдыңызча аткара аласызбы мисалы? Сиз Бишкекте турасыз, каракол жакшы билбейсиз же Таластан келдиңиз. Кандай суроо берет элеңиз? Албетте сурайсыз, мисалы, баланча деген мейманкана кайда билесизби же кайсы маршрутка барат, же болбосо бул жерден такси кантип алсам болот деп сурайсыз, туурабы? Ошентип өзүңүздүн тилдик кептик көнүгүүлөрдү өз алдынча дагы уюштуруп, өзүңүз дагы ойлоп таап, өзүңүз дагы колдонсоңуз болот. Азыркы кезде деле, мисалы, биз курсту улантаардан мурун деле, бүгүндөн баштап деле, эртеңден баштап деле кичинекей болсо да ушундай түрдүү кептик көнүгүүлөрдү өзүңүз жасап көрсөңүз болот, аткарып көрүңүз. Менимче бул сизге аябай жагат болуш керек. Бир жагынан суроолор пайда болот, экинчи жагынан өзүңүздү өзүңүз тил билүү жагынан өзүңүзгө өзүңүз баа бере аласыз, кайсы деңгээлде билет экенсиз. Башында сабактарда айтпадыкпы, деңгээлдер. Ошолордун деңгээлге кайсысына туура келерин сиз дагы бир жолу аныктап аласыз. Демек, кыргыз тилинде ушул бөлүктөн жыйынтыктап айтсак эмнелерди үйрөндүк? Кыргыз тилинде сүйлөү тажрыйбаңызды кеңейтүү үчүн эмне жаңы нерселерди уктуңуз ушул биз азыркы өткөн бир нече сабактан? Өзүңүзгө өзүңүз баа берип көрүңүз, эмне жаңы болду, эмне тааныш элем мурдатан эле. Мен башында айткам, ушул баштапкы киришүү темабыздын башкы максаты бул кыргыз тилин үйрөтүү маселесинде негизи окутуучунун көз карашынан эмес, биз окуп жаткан адамдын көз карашынан карап чыгуу болчу. Менимче бул сизге пайда берди деп ойлойм. Сиз өзүңүздүн билүү деңгээлиңизди дагы аныктай алдыңыз деп ойлойм. Экинчи жолу кептик кандайдыр бир чыныгы турмушта көнүгүүлөрдү өзүңүз аткарып, азыртан эле кыргыз тилин билүү тажрыйбаңызды өрчүтө баштай аласыз деп ойлойм. Рахмат көңүл бурганыңызга.